Биз дүйнө кайсыл жакка барып атат жана Евразия өлкөлөрү мындан ары кандай иш чараларды көрүүсү керек, кандай кооперация болуу керек. Мына ошол маселелер бүгүнкү күндө күн тартиптеги эң маанилүү маселелердин бири болуп эсептелет. Ошол эле убакта ошол мамлекеттердин чечим чыгаруучу, мындайча айтканда органдардын башчыларынын дагы пикирлери айтылат. Ал пикирлер дагы өтө маанилүү да бүгүнкү күнү. Ошол ушул форумда көптөгөн мындай жыйынтыктарды чыгарып, алдыга мындай пландарды, стратегиялык пландарды койгонго мүмкүнчүлүктөр жаралат. Мына ошол ошондуктан бул форумдун мындай жыйынтыктары жакшы болот го деген пикирдемин. Ошол эле убакта Казакстандын да президенти келип атканы бул дагы мындай символикалуу нерсе, анткени өлкө башчылары саясий деңгээлде көп чечиле турган маселелер бар.